Саламатсызбы, достор. Бүгүн 31 март, Берлинде жамгыр жаап жатат. Кече 30 мартта да жамгыр жааган. Кече кечинде Германияда иштеген дипломаттардын аялдары биздин элчилигибизге конокко келишти. Мен көптөгөн жолугушууларга барган. Көптөгөн делегацияларды тосуп алган. Бирок бул жолу абдан биз толкундандык. Өзгөчө толкундандык. Жоопкерчиликти сезип турдук. Анткени бул башкача коноктор эле. Мен жана айткандай ар бир континенттен, ар кандай өлкөдөгү дипломаттардын аялдарынын бир тобу Кыргызстандын элчилигине келип, Кыргызстан жөнүндө угуп, таанышкылары келген. Ал эми аялдарды билесиздер, Эшик-Төр келген, Эшик-Төр көргөнү келгенде баардык майда чүйдөн нерселерди дагы байкашат, анан сөз кылышат дегендей. Бирок биз жөн эле тынчсызданган экенбиз. Жолугушуу абдан жакшы, жылуу өттү. Эски тааныштарды жолугуп, кызуу аңгемелешип, каттырып, күлүшүп, анан эң негизгиси ушул Кыргызстандын табияты, эли жөнүндө угуп, Кыргызстанга барабыз деп ниет кылып калышты. Экинчи алардын келген максаты элчиликте Германиянын жаратылышты коргоо союзу менен бирдикте Ак Илбирстин изи менен деген көргөзмө ачканбыз. Ошол көргөзмө менен дагы таанышып кетишти. Ак Илбирст Тоо Теке, Ак Шулпар сыяктуу Кыргызстандын актуалдуу эмес символдорунун бири. Набу жаратылышты коргоо союзу 100 жыл мурун 19 кылымдын аягында Германияда түзүлгөн. Миллионго жакын мүчөсү бар, ондогон өлкөлөрдө иштейт. 90-жылдардын башынан бери Кыргызстанда дагы иштеп келе жатат. Кыргызстан менен Германиянын ортосундагы ийгиликтүү проекттердин бири. Кечээки жолугушууну уюштурганга Берлиндеги окуу иштеп жаткан жаштардын группасы келип, волонтёрдук жардамын бизге берип кетти. Мен аларга өзгөчө ыраазычылыгымды мындай билдиргим келет. Уважаемые гости, друзья, дамы и господа, я очень рад вас приветствовать сегодня в нашем посольстве. Мы благодарны за ваше участие в сегодняшнем вечере. I'm very pleased to welcome you to our